көп жылдан бері ушу багбанчылык боюнча семинар өткөрүлгөн эмесмин. Бул чөлкөмдө, облус боюнча. Анан мына бүгүн баштады, биринчи чүйдө баштаганда биздин Кара Бура районунда башталып атат. Бүгүн Берде, түшкө чейин, түштөн кийин Манаста, эртең Талас менен Бакайда өткөрүлөт. Мен буларды тааныштырып коеюн. Абдулла Ташиев дегенди интернеттен көрүп, бияка келиңиздер, кире Фейсбуктан окуп аткандырсыңар. Багбанчылыктын көзүрү ушу киши, көзүрү деп коеюнчу. Мына бул жерде турат Абдулла Ташиев, Кыргызстандын багбанчылар ассоциациясынын төрагасы. Массалам. Кыргызстан боюнча. Бекболотов Улан, бул Борбор Азиядагы багбанчылар бирикмесинин төрагасынын орун басары, агроному. Ушул бала, ушу эки адам алма бакты кандай кылып отургузуш керек. Акулевкасын кандай жашайт, обрезкасын кандай жашайт, башка. Эмне керек болсо ушунун баарын билген адамдар ушулар. Азыр ушул алма бакты өстүрүп, өндүрүү, сатууга чейинки болгон нерсесин бар ушулар окуп үйрөтүп, ушуну бир жакшынакай болуп отуруп, конткой угуп, суроо болсо берип, жакшынакай нерселерди үйрөнүп кеткиле деп чакыргам силерди. Абдулла аке, анда сөз сизде. Эми туугандар, мен Абдулла Ташиевич, Борбор Азия багбандар биримдигинин жетекчисимин. Биздин Борбор Азия багбандар биримдигинин ушул кылып аткан иштери элге консультация бекер беребиз. Элдин мына багбанчылыкты иштаган элдерге туура багыт беребиз да. Эми азыр дүйнө жүзү баягындай ыргалдуу багбанчылыкка өтүп кеткен. Эми ишенсеңиздер, ишенгиле, ишенбесеңиздер, кийин дагы баягында фактылар менен далилдеп беребиз. 1 гектарга азыр 9000 көчөт отургузуп атат Европада. 300 тонна түшүм алат. 300 тонна 1 гектарда. Бизде болсо тилекке каршы биздики андай эмес да. Биздики деген мындай ыргалдуу багбанчылык эмес, мурунку эле классика бактарды отургузуп атабыз да. Биз азыр ошолордун түшүмүн эми базарга алып чыгышта дагы өтө кыйналып атабыз да. Себеби биздин өстүрүп аткан бактардын эң биринчи эмеси ушул эл тааныбай атат биздин сортторду. Биздин сортторду алып барсак жакшы тааныбайт, анан кийин ошон үчүн соответственно базары да жакшы болбой атат да. Ошол базары жакшы болуш үчүн биз деген ошол дүйнө жүзү сураган мөмөлүү дарактарды отургузушубуз керек болуп атат. Мына дүйнө жүзүндө азыр эң жакшы сортовой мындай алмалар бар, алчалар бар, черешня бар, слива бардыгы бар. Биз мына ушул багбанчылыктын дагы немесин жогорулатыш үчүн биз мүмкүн болушунча элдин бардыгына мындай өзүбүздүн кеп кеңештерди берип келе атабыз. Мына биз азыр силерге сунуштаган дарак бул 106-чы подвой. 106-чы подвойдогу дарактарды сунуштап атабыз. Бул деген орто бойлуу. Буларды эгерде жакшы бутап, жакшы карай турган болсо, бою 2,5-3 метрден ашпайт. Эгерде карабай кое турган болсоңуздар, анда 4 метрге чыгып кетет. 4 метр болуп кетет. Карабай койсоңуздар. Бирок биз дагы силерде ал бактарды бутаганды дагы үйрөтөбүз да. Бутаганды үйрөтөбүз, аларга деген кам көргөндө алардын астына азык бергенди үйрөтөбүз. Алардын үстүнүнө жалбырактарга баягында азык подкормканы бергенди үйрөтөбүз. Алардын илдеттери менен, алардын зыянкечтери менен күрөшкөндү биз силерге үйрөтөбүз. Мына канчалык биз аракет кылсак дагы биз бардыгыбыз мурунку дарактарды азыр уже мындай эмелер айтканда рентабельности түшүп кетти да. Рентабельностиге түшүп кеткенине байланыштуу азыр биздин эмелерде элибизде 1 гектардан көп түшүм алуу үчүн азыр күрөш болуп атат да. Мына биздин коңшу мамлекеттердин бардыгы
азыр багбанчылыкты ыргалдууга өткөзүп алышты. Туугандар, жазгыла. Кыргызстан боюнча чечилген сорттор. Мына ушул сорттордон ашпайсыздар, ушуларды карманасыздар, ушуну кармасаңыз, ошондо бизде бир мөмө, бир аймак, бир мөмө, анан объем чыгат. Объемдуулукка чыгат, ушуну кармаңыздар. Golden Delicious сары алмасы, американский алма, өтө сахарный болот экен. И анан мындай сатылуусу жакшы болот. Экинчи алма бул Red Chief алмасы, баягы Star Crimson'дун предшественниги. Кийинки поколениясы кара кочкул кып-кызыл болот, базар бап, өтө жакшы сатылат. Анан Granny Smith деген алма көк-мөк болот, өзү жап-жашыл Сибирде өтө эң сатылган эки алманын бири ушул араб мамлекеттери сүйүп жеген Pink Lady, булар зимний алма, креспель. Жайкы алма кышка да сакталат. Эрли Женева, Гала Маст. Бул Кыргызстан боюнча чечилген сорттор. Туугандар, эртеге көчөтканага барганда шуну сурайсыңар, ушундай алма барбы деп. Алмуруттан Williams, Конференция, Форел, 3 алмурут, Слива, Анжелино, Стенли, Венгерка, гиластын өтө сонун сорттору, Кордия, Регина, Саммит, Лапенс, Сифхарт. Ушул 5 сорт Big Bang деген жаңылаш шаптоолу жазды. Шабдалынын нектаринде. Орион, Венус, Extreme Candy деген сорт. Түктү. Трансфалия, Extreme July, Sweet Dream. Базарда долларды таныгандай таныйт. Жашылча сатуучу магазиндер дагы, оптовиктер дагы долларды таныгандай таныйт да. Сенин шабдалыңдын аты эмне? Трансфалия десем канча тонна бар дейт сразу. Ошондой сорттор булар. Малина болсо Полка, Полана, Маравелла. 3 сортту жазгыла. Анан карагат отургузгула. Туугандарым, карагаттын килеси 5 кило алмага барабар. 1 кило карагат. 1 гектардан 20 тонна берет. 5 миллион сом карагат өйдөп атат. Ысыкөлдө жетөбүздө кишилер. 1 гектар карагат. Тисел, Тибен, Черный капитан, Ахмади деген сорту, анан Сирит, 2 сорт. Ахмади, Сирит, ендаль. Президентский, Ферагнес, Фердуэл. Колу менен чабыла турган, кылычтай болгон узун болот. Базарда 500 сом, 400 сом баасы. Азыр мына биз сунуштаган 106 подвойду сунуштап атабыз. Эгерде акчаңар боло турган болсо 100 М9 эле отургузганыңар жакшы болот. 1 гектарга 35 000 доллар кетет. Бирок андай бизде каражат жок болгонуна байланыштуу биз азыр Кыргызстандын бардыгын 106 подвойго өткөзүп атабыз. 106 подвойдо бул өзүнүн түшүмүн өзү көтөрө алат. 106 подвой адашпай алда барбы М9 карлик сурасаңыздар силерге карлик берип коет. Карлик өзүнүн ашын көтөрө албайт. Аны деген стойка коюш керек, анан зым тартышка туура келип калат да. Уже расход болосуздар. Ошон үчүн М106 тамырдагы полукарлик деп туруп, аныктап, айтып туруп алыңыздар. Макулбу? Анан бул полукарликтин минеси жакшы, туугандарым. Бул арзан бак болот. Эң биринчиси капелька коесуздар, тососуздар. Где-то 1,5 000 доллар кетет тоскону. Капелька коесуздар 3 000 долларга. 4,5 000 доллар кетет, 5,5 000 долларына көчөт аласыздар. 10 000 доллар менен образцовый жакшы полукарлик кыбый бак болот. Анан несі жакшы? Эгерде мисалы үчүн мен начар көчөт менен баштадым. Эски өзүбүздүн баягы импрессивный классика эмесин баштадым. Бул жак болсо таза көчөт менен баштады, анан кийин экөөбүздүн багбанчылыгыбыз кетти да, башталды. Эң биринчи эле мен эмеден кыйналамын. Уже мага зыянкештер жармашат да. Житовка, Парша, Плодожорка бардыгы келет мага, мен аны мына көчөттү алганмын 150 сомго. Бул жак 300 сомго алган. Анан кийин бул жактыкы Житовкага, Паршага бардыгына
өзүнүн иммунитети бар. Бул жактын көчөтүнүн. Бул жактын көчөтүнөн бул деген 1700 штук 1 гектарга батырды да. Алмурут же алманы, же кара өрүктү. А мен болсо 250 көчөттү батырып алдым да, бул жерге анан кийин мен тигини дарылай берем, күтө берем. 1 жыл күттүм, 2 жыл күттүм, меники кичине өсөт. Бул жактыкы уже шактап, уже нормальный, келдерге уже 2ден 3төн алма берип калат. А мен күтө берем, уже меники 4 жыл болду, бир аз дагы өстү, дарылап атам, карап атам. Бул жактыкы уже нормальный, уже 4-чү жылы түшүм кирип, 1 гектар багынан бул жак эң эле аз дегенде 10 тонна уже сатты да. Мен дагы күтө берем, меники 7 жыл болду. Анан 2ден 3төн эми алма алды. А бул жактын багы уже 50 тоннадан ары түшүм бере баштайт да. Мына айырмасы ошол эле. Ал мисалы үчүн биз айтып атат да бирөөлөр, силерде силер дейт да, эски алмаларыбызды жиреп атасыңар. Биз Кыргыздын испокон келеткан Жанатан деген алмасын силер жиреп атат. Жанатан биздики эмес. Onun adı Jonathan. O Amerika'dan gelgen. Anan uruşup atasыңар да, биздечи Крипсонду сен не биздин алманы деп. Крипсон, Star Крипсон, ол Франциядан келген. Биздин өзүбүздүн жапайлы алмабыз бар, кыргыздардын. Калган сортордун баары да башка жактан келген. А булар да башка жактан келип атат. Биз эми жаңы технология. Булардын айырмасы болгон тамырында эле. Тамырын ушундай иштеп койгон, ал только мөмөгө настроен да. Мөмө берет да. А бул шакына, баягы нодасына кетпейт. Бутагына кетпейт да бунун энергиясы. Бунун энергиясы жалаң эле мөмөгө рассчитанный да. Ошон үчүн туугандар 106-чы подвойдогу ушул жакшы көчөттөр менен багбанчылык баштаңыздар. Анан дагы бир айтып кое турган нерсе, туугандарым, багы тажрыйба менен билим болбосо биз баягында аксап жүрө беребиз да. Эгерде кимин баласы азыр үйдө болсо, ошону Измирге окуганы жөнөтөлү. 5 жыл окуйт, $5000 кетет. Бирок 5 жылдын ичинде ал башка киши болуп келет бул жерге. 5 жылдын ичинде келет дагы бул жерде онун дүйнөсү өзгөрөт. Ал жерде ал чоң биоинженер болуп келет. Ал эмнени үйрөнүп келет? Биринчиден бардык илдеттер менен күрөштү үйрөнүп келет. Бардык зыянкечтер менен күрөштү үйрөнүп келет. Анан кийин ошол полукарлик көчөттү жасаганды үйрөнүп келет. Ал деген бир эле жылда 10 гектарга 1,5 миллион көчөт отургуза турган болсо, биз деген өмүр бою таппаган акчаны таап ала турган ушундай адис келет да. Кыйын адам келет. Тез. Эгерде муктажбыз, биздин үй бүлөбүз тез бутуна туруш керек, биз байышыбыз керек дей турган болсо, балдарыңарга билим бергиле. Именно ошо Измирге биз жөнөтө алабыз. Мен номеримди жазгыла 0550 20 0007 менин номерим. Ким, мисалы үчүн 30 жашка чыгабы, 40 жашка чыкса дагы барып окуп келсе болот. Бул эч качан кеч калбайт. Ал келе турган болсо, бул жерде 0550 20 0007 менин номерим. Немеден WhatsApp'tan дагы мага кетирип койгула. Ооба, Кара Бура багбандарына кошуп кой десеңиздер, мен Кара Бура багбандарынын өзүнүн группасы бар. Ошол жерге кошуп коем силерди. Кара Бура багбандарына мени кошуп кой деп жазып койгула азыр элечи. Неме кылып туруп, сохранять этип алгыла деп туруп. Эгерде бул жерде жакшы мындай уюшкандык боло турган болсо, биз азыр Туркиядан бир биоинженер чакырып бере алабыз да. Ал биоинженер келе турган болсо, ал эмне кылат? Силерге эң арзан көчөт жасап берет. Ал деген семечковый чыгара алат, бирок косточковыйга лаборатория керек да. Алар семечковый чыгарып берет. Семечковыйга эмне кирет? Жакшы алма кирет, жакшы алмурут кирет, жакшы айба, биалма жасап бере алат да. Канча болсо жасап бере алат. Анын расходторун көтөрөсүздөр, бирок акырына келгенде силерге эң арзан көчөт берет силерге. Эң арзан. Бул деген чоң алым болот, келет, үйрөтөт. Бул жердеги мисалы үчүн өкмөт 10 гектар жер ажыратып берсе, силер анын арендасын төлөйсүздөр, суусунун акын төлөйсүздөр. Янан тетиги түрктүн жашаганын, барып учуп барып келгенин, янан кийин анын айлыгын төлөйсүздөр, янан расходный материалдарын алып бересиздер. Мына мисалы үчүн ал подвой сурайт да. Мага бир машина подвой алып келип бергиле дейт. Түркиядан алып келип, ошону ошол 10 гектар жерге жаткызып, 200 000 подвойду жаткызат дагы, ошол жерден кийинки жылы уже 1 миллион көчөт чыгарып берет силерге. Мисалы полностью расходун көтөрө турган болсоң, силерге көчөт деген бир 2 сом, 3 сом, 4 сомдон гана айланып калат да көчөт. Ал көчөт, ол 1 миллион көчөт келирге дагы чыгат.
Одан кийинки жылы дагы чыгат. Одан кийинки жылы да. Бул эң жакшы бизнес проект да. Эң жакшы бизнес проект. Анан өзүңөрдүн жериңерде мына себестоимостун чыгарып туруп, мисалы үчүн $1 саткыла, мисалга да, ошол көчөттү. $1 ол силердин өзүңөрдүн баягы деятельностьуңер. Мына мисалы үчүн 71дин балдары чогулуп, же 81дин же 90-жылкы балдар чогулуп туруп, балдар ошондой бир жумуш жасасаңар болот да. Бул деген мынау экономикалык жактан мына Талас облусун бат эле бутка тургузуп берүү, бат эле мындай дамыктырып, экономиканы өстүрүп, валовой продуктаны чыгаруунун бир жакшы жолу ошол да. Бир илим поз келет, силердин бардыгыңыздарга эң сонун кылып туруп, эң акыркы үлгүдөгү, ошол эле Германия, ошол эле Голландия, ошол эле Польша, Турциядагыдай кылып көчөт чыгарып берет силерге. Щитовкага, плодожоркага бардыгына өзү каршы иммунитети бар. Жакшы өсө турган, жакшы түшүм бере турган. Азыр мына бизде түштүктө көчөт аябай көп жасайт. Эки чал абышка мисалы үчүн чайханада чай ичип отуруп эле, анан биринин бутагын бирине улап туруп, анан кийин ошол жерден көчөт чыгарып, анан ошону көбөйтүп сата берет да. Мына Россияга барсаңыздар, биринчи Европадан келген КАМАЗдар турат экен базарларда. Анан кийин Азербайжан, Армян, анан Өзбекстан, Тажикстан, акырында кыргыздар турат экен. Биздин алмаларды сорту жок эле, жөнүнө киргизский яблоки деп жазып коюп сатышат экен да. Кызылы деле, жашыл деле бардыгы аралаш экен да. Анан бардыгынын баасы ушул эң ашып барса 50 рубльден сатылат экен да. Ошо оптовыйда. Ошон үчүн туугандарым сортко өткүлө. Мына биз азыр сунуштаган сортторду сурагыла, базарга барганда көчөт алганыңарда ошону сурагыла. Анан кийин баягы портерде жөлөнүп турган, анан кийин же болсо бир жерге көмүп алган, же да бир нерсе кылган көчөттөрдү албаңыздар. Категорически ал болбойт. Сапатсыз 100 көчөт отургузгандан көрөктүү сапаттуу 10 көчөт отургузсаңыздар ошондон силер көбүрөөк киреше аласыздар. Сапаттуу көчөт холодильниктен сатылат. Сапаттуу көчөттүн өзүнүн вне зоны вирусный безопасности деген лак кыйган чоң эмеси бар. Сертификаты болот. Алар деген мына азыр Араванда, азыр мына Таласка, Нарынга, Көлгө, ошол чүйгө алып барам, көчөт алып барып сатам деп, кадимкидей отундай кылып тизип койгон. Барсаңыздар көрөсүздөр. Ар бир үйдө жатат. Өзбекстандан контрабанда болуп чыккан ошол көчөттөр. Алардын үстүнө суу сээп туруп клёнка менен жаап койгон. Алар болду, уже жараксыз. Келет, кичине көктөмүш болот. Эмеден өтпөйт, саратандан өтпөйт уже. Болду, курап калат. Ар бириңиздер 100 сомдон көчөт алганда мына Талас облусунда мисалы үчүн 400 000 адам болсо канча миллион сом жылдыга банкрот болуп атабыз биз. Бирден алганда 10дон алабыз, 20дан алабыз туруп, керкилерибиз 100дөн алып отургузуп атабыз. Булардын баардыгы бизге зыян болуп атат. Ошон үчүн жана мен айткандай кылып туруп ушул жерге Кара Буранын өзүнүн питомниги болуш керек 10 гектар. Ошол 10 гектарда силерге баардык эң жакшы сапаттуу анан полукарлик 106 подвойдогу көчөт чыгыш керек. Мурунку баягы классикалык бактарды отургузгандан кайткыла. Себеби анын териш кыйын биринчиден. Өсүп кетет. Буташ кыйын, дарылаш кыйын аны. Обслуживание өтө кыйын. Мына бизде кадимкидей ошо Кадамжай районунда гилес башталганда, сезон башталганда травматология толуп кетет. Аялдарга, балдарга. Бактан түшүп кетет да. Баягы неменин черешнянын дарагы морт болгон үчүн баягы бир бутакты кармаганда ажырап кетип түшүп кетет. Болду. Бул деген бир эле жолу 7-8 метрлик жерден чалкасынан түшкөн кишинин деген ден соолугу деген начар болуп калат. Ал деген заккы берет, кийин да чыгат онун барча. Жаш болсо бүтүп кетиши мүмкүн, а бирок 30-га 40-га чыккан киши түшүп кете турган болсо, ал деген сөзсүз онун ден соолугуна таасирин берет. Себеби дегенде омурткалар жылып кетет, бас мээси чайкалат. А бул биз сунуштап аткан бактарды жаш балада тере берет. Кичинекей 3 метрлик. Бир эме эшек коюп алып, ошонун үстүнө чыгып тере берет. Канча болсо обслуживание жеңил. Мына дарлаганда ортосунан тракторду жүргүзүп бересиздер, эки жагына чачып кете берет да. Эмесин астына фриза салып коесуздар. Фриза эме кылып коет. Азыр болсо биз андай кылдырып айтабыз, ошол астындагы чөптү дагы пайдаланайлы деп атабыз дагы. Ар бир гектарга 400дөн баягы каз киргиздирип атабыз. Каз деген 100 граммдык каз уже күзгө барганда уже 4 кило болуп чыгат. Казды да сатып берет. Түбүн да калып жумшатып турат экен, таптаза кылып. Чыккан эле чөптү жеп турат экенде, чыгара койбой. Шунчалык кирежелүү экен да. Биз аны түшүнбөйбүз. Баягы мисалы үчүн үстүнө карабай, астынан да прибыль алса болот экен да. Мына эми бул технология өзү ордунда турбайт экен да. Күн жылдан жылга өзгөрүлүп атпайбы? А мына
дарактар да өзгөртүлдү да. Ошого 106-чы подвойго өтүңүздөр. Анан кийин силердин мына районуңарда кара өрүк аябай сонун болот экен да. Ошого кара өрүк эле кеткен эле кара өрүк зар кылып туруп, анан кийин мындай кичине эмес мындай крупный, жана сладкий сортторун отургузулат. Анжелино, Стенли. Ушулар жакшы болот. Мен атым Рыскелди. Мен ушу райондо жаратылыш паркында кызмат кылам. Биз ушул традиционный бактан ушу интенсивный бакка өтөйүк деп аракет кылып атабыз. Азыр замандын талабы ушул болуп атат да. Сиз өзүңүз деле жакшы түшүндүрүп берип кетпедиңизби? Биз ошол немесин подвойлорун алайык деп аракет кылып аттык эле быйылкы жылдан баштап. Ошолорду кайсыл жактан ала алабыз? Сиздерден кайрылып ала алсак болобу? Бизге маточный керек болуп атат основной. Айтып кеттиңиз да. Бул аябай жакшы нерсе. Бирок ушулга чейин тийип койгондор эмне кылат? Мисалы меники 2 гектар бар, 5 жыл болуп калды. Чоң алма да. Жана айтып кеттиңиз го, биоинженер алып келсек кандай болот депчи. Ошонун акысы, айлыгы баарын учет эсептеп көрдүңүздөрбү? 1 гектарга канча жана көчөттү отургузуп полкарликтенчи 106дан. Анан ошонун расходуна кандай кылат эми? Ошону эл чогултсун деп атасыз да. Биринчи сиздин сурооңузга бизде Голландияда связь бар. Голландиядан маточник алып келип бергени биз толук жардам бере алабыз. Маточник ушул жерге келиши менен 75 сомдон түшөт. Бир подвой 106-чы и М9. Каласаңыз, анан ошол жерде бардык перечень азыр көрсөттүм го. Ошолордун бардыгынын подвою бар. Алып келип бере алабыз. Колдон келет. Анан бир эмеге 200 000 батат маточник. Фурага. Ошон үчүн акча чогултуп, эме алсаңыз, сиз аябай туура жолдо бара айтасыз. Сиздин көчөтүңүз улап, эме алса ашып барса 100 сом айланат да сизге. Обслуживаниясы менен уже 2-чи жылдан эң сапаттуу 5 евролук көчөт аласыз да, голландский подвой менен. Анан культурный сортту өзүңүз карап көрөсүз. Эгерде мисалы үчүн казактар силердин баягы бойка алмаңарды сурап атса, жалаң алмага бойка улап бересиз. Анан кара өрүктүн жакшы сортторун сурап атса, ошону улап культурный сорт өзүңүздөн боло берет. А подвой система баягы эмени обеспечить баягындай жизнедеятельности жүргүзө турган насосу голландский болот да. Үстүн өзүңүз күн бере берсеңиз боло берет. 106-чы подвой 3 метрден ашпайт. Анан кийин сиздин сурооңуз. Сиздин немеңизге баягындай чоң дарак кетип калды го. Уже өсүп кетти, үрпөйүп, бир калатуу болуп баягындай кетип атат го. Аны сиз тарбиялайсыз. Аны KGB деген немеси бар. KGB бутонун, анан уфо бутонун мастерин алып келгенмин. Мына Бекболот Гыламов деген жигит. Азыр эгерде сиз эме кыла турган болсоңуз, отдельный сүйлөсөңүз, сиздин эмеңизди баягындай кылып туруп средний рослыйга түшүрүшкө өзүнүн бутоосу жолдорун үйрөтүп берет. Анан сиздин дарагыңыз баягындай мурдакыдай сизди жүдөтпөй, үрпөйбөй, кичинекей болуп өсүп туруп, анан ошол жерде кичинекей дарактын түшүмү дагы чоң болот да, жаш көчөттүн түшүмүндөй. Дайыма ошентип болуп, лишнийлерин алып турасыз, ошо менен пайдалансаңыз болот. Так, дагы бир суроо. Мына Сиздики алмалардын баягында түшүп калуу эмеси болсо, бул курт эле. Зыянкеч. Жеп коет. Баягы немесин алып коет дагы, анан ошон үчүн анан уже бул дальше жашай албагандыгы үчүн өлүп калат да. Анан зыянкечтер менен күрөшүү боюнча туугандарым, мамлекет бизге аябай чоң жардам берип атат. Мамлекет биздин Кыргызстан Республикасынын мамлекети мына азыр бул жерде сүрөттө көрүп турасыңар. Бул жерде 5 энтомофаг бар да. Бул энтомология илими, бул курт кумурскалардын илими болсо, ошонун ичинен бизге пайдалуулар немеси армиясы бар. Ошону бөлүп туруп, булар не энтомофаг деп ошонтип бөлүп айтышат, энтомофаг деп. Энтомофагдардан Кыргызстан боюнча 5 түрү бар. Эң биринчиси Амбрисеус, анан Афилинус, Трихограмма, Златоглазка, анан Габрабракан дегени бар. Мына ушул 5-өө бизге билинген жана билинбеген 800дөн ашык зыянкечтер менен күрөшө алат да. Колорадский жукту да алат булар. Колорадский жукту. Фасолдун бардык зыянкечтери менен күрөшө алат ушулар. Фасолдун бардык бир дагы. Азыр биз болсо эмне кылып атабыз? Кичинекей проблемага таранчыны пушка менен аткандай кылып туруп, скор, карате, тайфу деген эң дүйнө жүзүндө эч бир мамлекет пайдаланбаган дарыларды сеп атабыз. Кстати, ушул малга чейин
Бул запрещенный препараттарды эмне үчүн сатып атышат? Эмне үчүн сатып атышат? Бул деген адамдын ден соолугуна зыян. Бул бизди потомстводан лишать эте турган, бизди тукумсуздукка алып келе турган үч-дары. Дүйнө жүзү запрет койгон, а бизде болсо кеңири сатылып атат. Буну деген мына ушул мамлекеттин администрациясынан чоң штрафтарды салып туруп, тигилерди саттырбаш керек. Туугандарым, биз азыр жеген ичкенибизден ооруп атабыз да. Жеп ичип атабыз, биз ошол бизге прок кетпестен, наоборот, бизди оорутуп атат да. Азыр Индияда эң көп ооруп барган бул кыргыздар экен да. Ошолор айтып атат экен, кыргыздар, силерде бир неме болуп атат. Бул бир кандайдыр бир зыян келди силерге. Мындай ооручу мамлекет жок башка. Боорду алмаштырып аткан, бөйрөк ооруп аткан, жүрөк ооруп аткан, бардыгы кишечник онкология бизден барып атат экен да. Өтө көп экен оору. Ушул оорулардын бардыгын биз өзүбүз жасап атабыз. Азот положено 70 килограмм, 90 килограмм болсо, эмне өкүртүп 1 тоннага чейин берип атабыз. Ошонун бардыгы биздин фильтрге отуруп калып атат. Боорго. Тура? Анан пестицидтерди болсо ченемсиз сеип атабыз. Өчү бардай ушундай сеип атабыз. Биздин өзүбүздүн микрофлоранын бардыгын уничтожать этип атабыз. Бизде деген канча миңден, 20 миңден ашык энтомофаг бар да. Кадимкидей мына биз кармап баккан энтомофагтарды эле ошондой энтомофагдардын бардыгын 1 гектар жерге дары себе турган болсо, ошолордун бардыгын кырып жок кылып атабыз. Эгерде Алла субханала тааладан бизге бир эле зыянга миңден ашык жардамчы жөнөтөт да, ошол зыянкечти жок кылуу үчүн. А биз болсо ага чыдабай эле ошол жаман химияны өзүбүз уулап атабыз. Биздин жегенибиз, баскан турганыбыз бардыгы химия болуп калды. Кыргыз качан оңолот, кыргыз качан өзүнүн өндүрүшүнөн чыккан экологиялык таза тамактарды жегенде гана биз анан оңолобуз. Мен силерден суранам, туугандар, бүгүндөн баштап башка мамлекеттерден келген азык оокатты албаңыздар. Ал жерде запрещенный добавкалар бар да, ошолорду кошуп жасайт. Биз билбейбиз. Мисалы үчүн дасторкон жайылат, барабыз, сакалды сылап отурабыз, астыбызга койгондо эмне болсо ошонун бардыгынан ашап жейбиз. Анан кийин эмне дуа кабыл болбойт. Анан дуа кабыл болгондон кийин биздин ибадатыбызда неме болот. Ошон үчүн бардыгыңыздардан суранамын, мүмкүн болушунча туугандарым, тазалыкка өзүңөр өндүргүлө, помидорду өзүңөр айдагыла, бар жокту өзүңөр айдап, өзүңөр жалаң өзүбүздүн огороддон гана азыктанайлы. Бизде толук мүмкүнчүлүк бар. Биз шаарда эмеспиз азыр. Биз өзүбүздүн ошол 5 сотик участокта өзүбүз кышындасы жей турган бар жокту топтоп алышыбыз керек. Анан баягы кайракы жерлерибизге сөзсүз түрдө өзүбүзгө жей турган данды чыгарыш керек. Мына данды биз айтабыз да, биздин неменин, будайдын, арпанын сапаты жок, жүгөрүнүн деп. Ал жерге болгондо мына ушул биофабриканын триходермин менен биолигнин деген дарысын сепсеңиздер, клейковинасын казактардын будайынан дагы көтөрүп берет. Мисалы үчүн алар 30 болсо, буну 60га чейин көтөрүп берет. Ошон үчүн ким будай айдап атат? Будай айдагандар кол көтөргүлөчү? Ким бар будай? Биолигнин колдонгула. Болгондо 600 сом акча кетет. Зато 1 гектарга 600 сом акча кетет болгону. Биолигнин септиш керек. Ошон немеди менен эле сеип чыгарсыз. Өзү протравка кылып эле. Тамырына, анан кийин баягыны мына будайды отургузуп атканда, буну деген бул менен мачит этип, булар менен бир сыйра ушуга мачит этип, анан чыгарып, тоорсутуп туруп, анан сепсеңиздер, баягы кара күйүк оорулар барбы? Ошолорду полный жок кылат. Эгерде кимде ким үйүндө алма сактай турган болсо, алманы билесиздер, баягында өзү мындай суу болгондугу үчүн грибковыйларды өзүнө тартат да. Ошо грибковыйларды тарпаш үчүн мынаны триходермин менен ошол өзүңөрдү складыңарды бир сыйра обработка кылсаңыздар, баягы грибковый эмелердин бардыгын жок кылат, козгардындарды. И сасыбай калат. Паң жок болуп калат да, баягы паң жыттанып калат го мындай болуп. Сырыз. Ошондон кутуласыздар. Мына ошон үчүн туугандарым, мына ушул биздин мамлекеттин бизге берип аткан жардамынан толук пайдалангыла. Мына дарыларды өзүнүн баасы, жасалган баасы 1000 сомдон ашат. 1 литринин. 1 литринин баасы 1000 сомдон ашат. Мамлекет ошону бизде 35 сомдон, анан 50 канча сомдон берип атат. Арзан. Ушундай эле дарыны, мисалы үчүн, составын окуп көрсөңүздөр, баягындай чыгарып атышат. Бирдемелерди кошуп чыгарып туруп, ошолор бизге келип атат Россиядан. 1500 рубль, 2000 рубль. Ага караганда мынанын эффекти да жакшы. Ядан буда фунгицид жок.
Бул чистый биология да. Чистый экологический таза дары. Ушудан пайдаланыңыздар туугандар. Суроолор болсо дагы. Салам алейкум. Жакшы иш менен келипсиздер. Бул дыйканчылыкта абдан керектүү нерсе болот. Суроо берейин дегенибиз, буга чейин бардыгыбыз дыйкандар аракет кылып, азыр ар кандай өсүмдүктөрдү айдап, анан алмаштыруу жолун өтүп атпайбы? Ушундай бир суроолор болду эле. Мисалы мен бак кеп турган болсом, өзүм үлүш жеримечи. Ошол коңшудан уруксат алышым керекпи? Себеби дегенде бак менен дарылоодо кийинки коңшунун башка өсүмдүгүнүн айырмасы бар экен да. Экинчиден бул бакты тигүүрдө жердин кыртышын аныкташ керекпи? Себебиден ар кандай жер бар да. Ошондой жерлерди биринчи билип алып тигишибиз керек деп атам да. Анан үчүнчүдөн мына химикат боюнча айтып атасыз, бизде жоопкерчилик жок. Кандай немесени дыйкандар себебин билбейт. Сиз айткандай чөптү өлтүрүш үчүн ушунчалык күчтүү химикат себип атабыз. Ушул тармагына мамлекет тарап алыш керек да, буну жеке дыйкан жасай албайт да, атайын организация болгон. Мурда химия деген чоң база болду эле да. Ошолор тарабынан дарылап бербесе, биз ачык айтканда дозасын билбейт экенбиз. Анан бул алманы деген биз кийин каяка өткүзөбүз? Азыркы учурда абдан экологически таза жагын карайт. Бул мисал айтып кетейик, бир топ жыл мурда бизде фасолду ушундай жакшы реклама кылган. Дүйнө жүзүн алат деп. Кийинки күндөрдө биздин фасолубуз жок болуп кетти да. Этегинде эмне баардыгы химикат болуп кетти. Анан бизде ошо кооператив түзгөн элек, кооператив менен иштөөгө жакшы шарт бар деп. Болушунча дүйнө жүзүндө берген реклама, бизде ушундай фасоль бар. Биз өткүзө албай кыйналдык да. Анан туш тарапка бергенде даже Германияга чейин жөнөгөн экен, ошол жактан ушундай суроо келди. Экологически таза фасоль бар, экспорттоого келгиле, ала тургандар болсо деп жөнөтсөк, ал жактан кайра келип атат. Фасоль өстүргөн жериңерге тамеки жокпу деп атат. Эгер тамеки болсо аларга деген экологически таза болбойт экен. Анан экинчи суроосу бак жокпу деп атат. Биз деген ушундай эртең баарыбыз өстүрүп алсак, анан бирибизге зыян келсе, ушул жагын кандай тастап бериш керек да. Анан сиз айткандай азыр мынагу химикат менен себип атканда курт көп түшөт, татуу нерселер көп түшөт экен. Ушуларга органикалык бир зыяны жок нерсени өзүбүз себип албайбыз ачык айтканда. Мына дыйкандар эртең эле мына бактын баары неме көчөт көбөйөт, биздин өкмөт кызыгат, телевидениеге тартат, мына укмуш, телегей тегиз алыгыла дейт. Биз жараксыз нерсени алып алабыз. Анан тигип алып отурабыз. Ушуга бир кепилдик берген мынагу айыл чарба департаменти алыш керек да. Бул деген мамлекеттик деңгээлде чечилиш керек. Анан дагы бир жагынан карап көрсөк, туугандарым бизге акайып жерди берген. Жерди берип койгон. Мына биз ошол жердин менчик ээсибиз, биз өзүбүз дарылап, өзүбүз аны обогащать этип, ар бир жердин хозяйыны бар. Азыр мисалы үчүн жөнүнө таладагы жаткан жерге барып, бирдеме кыла турган болсоңуз, кызыл китебин көтөрүп бирөө келет. Азыр жер жок. Жер жок. Анан ошол жерде биз капитализмде жашап атабыз. Капитализмде жашагандан кийин уже рынок бар жокту аныкташ керек да. Мына жерге бир жакшы ТЭЦ болуш керек. ТЭЦ. Мына ушул дыйкандарды биз баягы обслуживание кыла турган жакшы бир организация ачылыш керек. Бул деген платный болот. Анан будан силер жалаң эле пайда көрөсүңөр да, зыян болбойт burada. Бул жердечи. Мына Ошто бир ТЭЦ бар. Өздөрү чыккан, демилге көтөрүп, агрономдор чогулушуп туруп, бир ТЭЦ чыкканда, ошонун негизинде булар иш алып барат, бутайт, неме алат. Бул деген сиз айткан маселе өтө чоң маселе. Мунун баардыгын биз козгоп келе атабыз. Кудай буйруп насип етсе, аз күндөрдө мунун да чечимин алабыз. Анан биз элдердин баардыгына айтып атабыз, туугандарым бакты тоонун астына отургузгула. Подгорьяга. Ылдыйкы чактарын ошол сиз айткан фасольго, данга, помидорго, капустага жер калыш керек. Бар жок эле бак кылып алышыбыз керек эмес. Биз деген азыр мына ылдый жакта болсо бак анча ору неме көп оройт. Ылдый жакта болсо. Өдө жакта болсо бакка эки эле жолу зыянкеш түшөт, баласы менен атасы. Эгерде түз жерде боло турган болсо, аерде 3 жолу, 4 жолу айланат зыянкештер. Ошон үчүн биз бакты тоо жагына жылдырып атабыз. Тоо жакта болсо бак жакшы болот. Анан коңшудан обязательно тил кат алып коюңуздар. Эртеге сиздин багыңыз 4 метр өскөндөн кийин
мага зыян бердиң, андай кылдың, мындай кылдың дебей турган болуш керек. Анан кийин бакты дагы сүйлөшүп туруп, мисалы үчүн сиздин үлүшүңүз бар, үлүшүңүздүн жаныңызда дагы бир таекеңиздики бар, анан дагы туугандар бар. Ошол жерде биргеликте отургузганга аракет кылыш керек. Биргеликте кылынган ишке биринчиден объем чыгат, клиент жакшы келет. Дарылаганда дагы бирдей дарылайсыңар. Анан кийин бакка 10 гектар бак ашкандан кийин мамлекет ошол жерге 2 сотик же 3 сотик жерге рухсат бериш керек. 5 сотик жерге рухсат берип, ошол жерге ошол киши үй салып алып туруп бакты деген круглый год караганы мүмкүнчүлүк алыш керек да. Анан бакты мисалы үчүн сизде 5 сотик, буда 5 сотик, менде 5 сотик, ада 5 сотик кылбастан бардыңыздар биригип, мисалы үчүн мындай эле жөнөкөй эле эсепти алып көрөлү. 20 киши бар, 20 кишиде 5 сотиктен жер бар, 1 гектар болот. 1 гектарда мисалы үчүн мен бардым дагы 5 сотигиме бирдемени отургуздум. 20 нерсени отургуздук. Анан сиз айткандай дарыладык. Мен энтомофаг койдум. Сиз химия кылдыңыз. Бирөө дагы кылды. Анан бири-бирибизге мешать этебиз. Анан эгерде 20 киши чогулуп туруп ошол жерге бир эле түрлүү бак отургузуп койсок, бир түрдүү, 1 гектарга. Анан ал жерде мисалы үчүн бизде эгерде болсо, мисалы үчүн 30 адырда жаңарыкта болсо, биз черешневый бак кылмакпыз. Черешневый бактан уже 3-4 жылдан уже прибыль алабыз. Анан 20 кишиге бөлүнө бермек да, прибыль. Ал бакты бир эле киши карамак, калганыбыз өзүбүздүн жумушубуз менен жүрө бермекпиз. Отургузуп берип, капельниксин коюп берип, анан баягы сеткасын тосуп бергенден кийин ал только сугарат. Анан обрезка маалында барып 20быз кошо жардам берип. Ушундай биргеликтүү кластерлик бактарга өтпөсөк, биз эме кыла албайбыз. Соревноваться эте албайбыз Өзбекстан менен, Тажикстан менен, Казакстан. Биз биригишибиз керек да, жерлерди бириктирүү бир мындай bir sistema ойлоп чыгыш керек болду. Азыр эми ал системаны Баткен тарапта аябай жакшы пайдаланышып атат. Азыр сөздү ошо Бекболот Гыламовго беребиз. Анан сөлжанды өстүрүү үчүн температура эле керек. Жайдын күнү салкын болуш керек, кыштын күнү жылуу болуш керек. Ошону обеспечить эте албайбыз. Өткөндө бирөө айтат, меники өспөй атат деп бир бар көрүп берейинчи, барсам кыкты мынча кылып жайып коюптур. Онда о кыкта мен деле жатсам иш калат да. Туру, ада жүн жок болсо, туру же шуба алып бербесек биз отуруп, иш калат да. Мынча кылып жайып коюптур. 2 метрде мен какшап атам го. Бурт 2 метра, ширина 5 метров, длина 10 метров. Сверху опять чөп. Вот ошондо жата алат да. А мынча кыкта любой иш калат да. Ошо температура болду, башка эч нерсеси жок. Ана аппетиті өте жақсы. Күніне өзінің весінен көп еме жейді да. Bir күнде 1 килограмм сөлжан, 1 килограмм қықты жеп, 600 грамм биогумус шығарып береді. Егер де сізде 100 килограмм сөлжаныңыз бола тұрған болса, сіздер 10 гектар жерді қыңқ еттірбей істете бересіздер. Жалаң органика қылып. Ошон үчүн мүмкүн болушунча температурасын карагыла. Анан кийин кээ проблема болуп калат. Мисалы үчүн кык кислотность көбөйүп кетет да, кыктачы. Бука баккандар билет, ошо жерде ачып кетет немесичи. Ошодон беребиз дагы. Анан анда кислотность көбөйөт. Анан ошо кислотность көбөйткөндө анда эмне картон жыртыш керек үстүнө. Картон. Бир машина картонду алып келип турап туруп ошого жаап койсоңуздар болду. Ошонун килейинен, анан ошонун баягы эмесинен жеп туруп, жыгачтан жеп туруп өзүнүн ашказанын тазалап алат. Ал болбой турган болсо, адан дагы жакшына дарылайм десеңиздер, кормовой мел бар. Мал жей турган мел бар, кормовой. Аппак болот. Ошодон алып келип туруп эле, мисалы үчүн бир буртка 50 килограмм чачып койсоңуздар, ошону менен ашказанын тазалап алат дагы, баягы учу саргарып атат го куйругу. Значит, уже кислотность көбөйдү да. Аны деген сразу ошо менен тазалагыла. Анан индикаторный бумага бар. Индикаторный бумага, лакмусовая бумага деп атат да. Ошодон 5-6 сөл жанында ошол жашаган средасынан аласыздар, стаканга салып, кашык менен аралаштырып, неме менен, бирдеме менен. Анан тетиги лакмусовый бумаганы саласыздар да, анан кийин ошол жерде мындай шкаласы болот, өзүнүн мындай көрүнүп турат. Щелочный и кислотный. Ошо мынтип салыштырсаңыз эле уже кып-кызыл болуп кетсе, значит щелочный. Анан буягы ошо банда бордовый кызыл боло турганса, значит щелочность көбөйүп кетти. Ошого эле дарылай бересиздер. Жеңил эле бул сөлжан эң тез көбөйө турган, анан кийин өтө жакшы жаныбар. Бизге өтө жакшы. Условиясын кылып койгула болду, жашай берет. 1 килограмм сөлжан. 500 сом. Бир коробкада 10 килограмм болот, ошону 1 тонна кыкка саласыздар. Бир эле жолу аласыздар, өмүр бою кызмат кылат.
Силер менен жүрө берет, көбөйө берет, бөлө бересиздер, жүрө берет. Уйдун көбөйөт. Анан неме иштетип кетеби? Ооба, только уйдун кыгын иштетет. Анан бизден калган баягы чирип калган чөптөр бар, огороддогу чөптөр бар, ошолорду сала бересиздер, ошону да жей берет. Анан баягы болгарский чирип кетеби, же дарбыз чирип кетеби, ошону да бере бересиздер. Органикалык, жалаң органикалык калдыктарды жей берет. Анан туугандарым, сразу айтып коеюн, 4 айдан ашкан кыкты гана бересиздер. Бирок 2 жылга жетпеш керек. 2 жылдан ашкандан кийин уже сөлжан жей турган эчтеме калбай калат. Анын жөнүндө сөлжан да убара, силер да убара болосуздар да. 2 жылга жетпеш керек, 4 айдан ашкан болуш керек. Сыртта жаткан кык болуш керек. Ошолдо аммиак алып кетет, анан ичинде бутан, метан деген газдарды чыгып кетет. Анан ошону бере бересиздер, туугандарым. Азыр кыкты ыргытмай жок, талага апармай жок, туугандарым. Бүгүндөн баштап бардыгыбыз органикалык биогумус чыгарганы аракет кылам. Балдарды эле айтып койгула. Ке балам, мынаны алдарын столдай кылып эле жайып койсун, кыкты. Узун кылып. Ширинада ушундан бир аз чоңураак болсун. И высотасы азыр жазгысы 70 сантиметр, а жайкысы болсо 50 сантиметр ылдый болот. Ушундай столдай кылып эле узун полоса кылып эле баш жагынан салгыла. Ан деген дан чачкандай кылып чачып жүрбөйгүлө. Баш жагынан чачкыла, бул жактан жеп кетсин. Бул жактан жесе, бул жактан уже 3 айда уже даяр болот. Бул даярын алып туруп огородко сала бересиздер. Бат эле даяр болуп калат да. 3 айда эле уже даяр. Алып огородко сала берсе. Каша, масло не испортишь дейт го? Масло, каша не испортишь дейт. Буну канча салсаңыздар ошончо пайда болот. Дарактын астына салып карап атабыз. Дарактардын жалбырактары жоноруп кетет экен, мынандай болуп. Анан бутоктары да культуристтин колундай болуп. Чомо калат болду да баягы. Полукарликтерчи. Монтуп өсөт экен. Анан ствол баягындай. Мындай? Столдой. Жылтырак да. Таза ствол. Жылмакай. Эми туугандарым, жигитке сөздү берели. Бекболот Каламов. Туугандар, сиздер менен жаз алды көрүшүп турганыма аябай кубанычтабыз. Менин атым Бекболот, фамилиям Гуламов. Баткенден боломун, тагыраагы Кадамжай районунан боломун. Кайрат деген дыйкан чарбаны жетектейм, ошондой эле Багастыруу Кыргызстан деген жеке каналым бар. Сиздер менен мындай жүз көрүшүп отурабыз. Араңыздарда мына жакшы агрономдор, жакшы практиктер, жакшы дыйкандар, жакшы багбандар отурат. Талас жергеси ушунчалык Кудайым берген жерлердин бири да. Биз ушунчалык сонун жерде жашайбыз. Суубуз бар. Кышыбыз кыштай, жазыбыз жаздай болот. Бизде баардык мөмө жемиштин баарын өстүрсө болот. Сиздерде азыр ыргалдуу багбанчылык боюнча өтө жакшы иштер болуп атат. Талас дегенде биз азыр ошол фасоль дегенди түшүнүп калдык да. Анткени сиздерде ушул эле райондо 25 000 гектарлап өстүрүлөт экен. Сиздердин тармак, сиздердин акцент, сиздердин нан ушул тармак болуп атат. Биздин тармак Кадамжайды билесиздер, негизинен биз акцент алма, гилас, малина. Негизинен менин чарбам 100 гектарлаган багым бар. Ошол чарбаны жетектеймин. Ушул биз үлүш жерибизде 20 жыл мурда эле алма, гилас бак кылып алдык да. Ошол нерсени сиздерге өстүрсө болот бекен, ушул жерде сиздерде практикаласа болобу деген неме менен көрүп атабыз. Сиздерде гилас тиккендер дагы бар экен. Ушул боюнча суроолоруңуздарды берсеңиздер болот. Эгер убакыт жетишпей калса, менин жеке каналымдан көрүп алсаңыздар болот. Багастыруу Кыргызстан, Багдават каналы, ошондой эле Айбек медиа деп азыр 3 медиа тартып атат. Ошол жактардан да көрсөңүздөр болот. Туугандар, сиздер менен биздин компания дагы 10 жылдан кийин биздин агро тармак кайсыл жерде болот? Же болсо 20-30 жылдан кийин дагы кандай болот? Биз 30 жыл мына түйшөлдүк. Өткөн заманда жашадык. Биз ушунчалык мамлекетке ишенип таянып отуруп алган экенбиз. Дагы эле өйдө боло албай атабыз. Канчалаган жерлерибиз сокайда албай калды. Канча жерлер суу жетпей калды. Канча жерлерибиз чөл болуп жатат. 30 жылдан бери туугандар кайрак жериңерге бара элексиңер. Ошол жерде иштетелексиңер. Иштетсек дагы ал жерге буудай арпаны гана себеп коюп атабыз. Буудай арпаны себеп коюп атабыз. Бирок ошону биздин өстүргөн буудай арпабыз жемден башкага жарабай атат, туурабы? Туурабы туугандар? Жарабай атат да. Себеби биз Казакстан менен тең тайлаша албай атабыз. Биз ордубузду, багытыбызды аныктай албай атабыз. Биз бирге албай атабыз. Дагы эле баягы чачыранды бойдон. Биздин жаштарыбыз ошон үчүн миграцияга кетип атат. Эгерде биз миграцияга кете берсек, сырттан тынбай
жашылчасынан баштап, помидор бадыраңынан баштап, алмасына чейин кабыл кыла берсек, анда биздин мамлекетибиз жок болуп бараткан мамлекет болот туугандар. Бул эң өкүнүчтүү. Бул душмандык бул. Эгерде биз сырттагы 5 сомдук ишти артык көрүп, өзүбүздүн жерде бүгүн жасай турган 1 сомдук ишти кылбасак, анда жок боло турган мамлекет экенбиз да. Ушундай болуп атат келечегибиз. Туугандар, биз өзүбүздүн багытыбызды аныктап алайлы. Каяка барабыз? Кандай чарбачылык жүргүзөбүз? Азыр акырындап бир аз болсо да мотивация болуп атат экен сиздерде. Карлик бакты тийипсиздер. Мал чарбачылыгы боюнча жакшы иштер болуп атат. Акырындап жол таап бараткандайбыз да биз. Качан гана айыл тармагы көтөрүлмөйүнчө эч качан мамлекет өнүкпөйт. Чоңдор өзгөрсүн дейбиз. Биз өзүбүз өзгөрмөйүнчө эч качан өзгөрбөйт туугандар. Өзгөрбөйт. Акаевди билесиздер, Японияга барганда эмне сураган? Бизде завод, фабрика куруп бергиле. Биз ушундай жаңы мына эгемендикти алдык. Биз өнүгүшүбүз керек, бизге ушундай технология керек деп туруп, ал жерден биринчи ошолордон сураган. Билесиздер, биздин акчаны биринчи япондар каржылап берген. Ошондо Акаевга биздик мынабул подарка сага деп 2 коробка пила курт берген экен. Пиланы билесиздер да? Пила курт. Жибек курт. Жибек куртту берген экен, 2 коробка берген. Мына тууганым ушул аркылуу силер көтөрүлүп кеткиледи. Көрсө ошол нерсени япондар туура эле айткан экен. Силер сразу эле көтөрүп кете албайсыңар. Силерде завод, фабрика чүй деген эле өнүгүп кетпейт деген ойду айткан экен да. Акырындап силер ушул кол нерсени кол менен жасагыла, акырындап ушул агро тармакты көтөргүлө. Бир аз колуңарда акча болот, курсагыңар тоет, анан силер ушул чоң иштерди акырындап кыласыңар деген ойду айткан экен. Көрсө биз ошол нерсеге эми гана жетипбиз, 30 жылдан кийин. Эми гана ойгонуп келатабыз. Эми гана механизация экенин түшүнүп калдык. Азыр гана спец дегенди түшүнүп атабыз. Дагы деле биздин жаштарыбыз юрфак менен экономфак деп атат. Биз азыр агроном деген нерсеге басым жасабай калдык да. Эң жаш агроном азыр бизде 50-60-тан өтүп кеткен. Алар дагы Союздан калган химияны түшүнөт, Союздан калган технологияны түшүнөт. Азыр туугандар, биз дыйканчылык, багбанчылык дегенде кетменди түшүнбөшүбүз керек. Биз багбанчылык дегенде биз азыр мына ушул телефонду түшүнүп калдык. Биз ушундай нерсеге өтүшүбүз керек. Бардыгы спец болуш керек. 40-50 гектар жерди бир эле агроном башкарып коюш керек. Суусунан баштап тракторуна чейин өзү эле кылып коюш керек. Ошол жерде бир эле кнопка менен башкарыш керек. Ошол агроном үйдө отуруп алып телефонунда эле отчет алып туруш керек. Азыр ушундай заман өнүктү, бизге да ошол технология эми гана келет. Ошол бактын суучусу, ошол бактын агроному бир эле нерсе менен башкарып коюп атат. Телефон менен башкарып коюп атат. Жерге индикатор орнотулган. Күндүн ысыучу айтып турган шамал канча сокту, аны биле турган аппараттар бар. Күн 35 градус ысыды. 20 метр ылдамдыкта шамал сокту. Ушул картада 20 сантиметр нымдуулук көтөрүлдү. Б блокко 20 тонна суу айдап кой деп телефон өзү эле башкарат азырчы. Ошондой заманга келатабыз. Биз дагы эле дыйканчылык дегенде өтө артта калган нерсени түшүнүп атабыз. Азыр көпчүлүгүңүздөрдүн жериңиздер бар экен. Азыр биз бул жерде конок болуп көрүп келатабыз да үйлөрдөчү. Үйүңүздөрдүн алдыңыздарда бир 20 сотуктай, 10 сотуктай 1 гектарга чейин жерлер бар экен. Турабы? Анан четине коргон катары тал менен теректи тигип коюпсуздар. Терек тура керек. Анан бир четине кайын, же болсо мөмө бербей турган, же Союздан калган 40 жыл, 50 жыл болгон алмалар бар экен. Ошондой үйлөр бар да. Союздан калган алмалар жедеп карып бүтүптүр. Түшүм деле бербей калыптыр да, жарымы курап калыптыр. Биз дагы эле ошону кеспей отурабыз да, ал уже миссиясын аткарып бүттү. Ал уже бүттү, анын немеси жок. Карып калды. Азыр мен өзүмдүн сөзүмдү кысакта кичине өзүмдүн сиздерге сунуштайт турган нерсени айтып кетейин. Туугандар, азыр мен жаңы америкалык методду сунуштап келатам. Кыргызстан боюнча сунуштап атам. Эгер ушул метод боюнча өстүрүп берсеңер деп атам, ушул технология менен гилас жетиштирип берсеңер,
мен кайра ошону өзүм сатып алайын, биз сатып алайлы. Биздин азыр Кытай менен договорубуз бар. 14 чарба гилас өстүрүп Кытайга сатып атабыз. Болгондо да жакшы акчага кетип атат. Гиластын жакшы жери июнь-июль айында бушат экен дагы. Бактын ичинен эле үйгө кирбейт, ошол бойдон эле кетет экен да. Жайдын күнү эле акча болуп калат экен. Ошол жагы жакшы, сактабайсың. Аны күзгече күтпөйсүң, каптабайсың, түйшүгү жок, үйгө алып кирбейсиң дегендей. Мурда биздин бактарды билесиздер, там бою көтөрүлүп кеткен. 5-6 метр. Кээ бир бактар бар 10 метрге чейин. Ушунчалык аны теришке кыйын. Экономикалык ушунчалык кыйын. Бир адам кечке чейин терсе гиласты бизде 30 килограмм эле терет да. Ага күнүнө 500дөн бергенде 10 адам иштесең 5000 акчаны берип коет азыр. Азыр мен айтып аткан метод бул кыска жапыз. Ошондой эле 1 гектар жерге 1000 көчөт батат. Гилас. Ошол гилас бою кыска болгондуктан кармап турганда шагын ийет өзүнө. Кармап терип туруп, кой берет, туруп калат кайра. Кайра кийинкисин. Ушундай жол менен болот дагы, бул терүүгө өтө ыңгайлуу. Бир адам бир күндө 200 килограмм жөн эле гилас терип коюлат да. 1 гектар жерден $20,000 акча тапса болот. $20,000. Азыр Чүйдө, Ысык көлдө, Жалал Абадта ушундай чоң бактарды жаратып келатабыз азыр. Азыр 100 гектарга жетип калды. Биз пайщиктер менен биргеликте иштешип атабыз. Эгер сиздер дагы уюшсаңыздар, ушундай метод менен кылсаңыздар болот. Сиздердеги жакшы бир географиялык шартты айтып кетейин. Тоого жакын жерлериңиздерде болсо, гилас канчалык кеч бышса, ошончолук жакшы акча болуп атат. Абам айтып кетти го, фасоль менен дарактар бири-бири менен келише албайт экен деп. Туура, кээ бир жаңгактар менен фасольдер келише албайт. Кээ бир бактар келишет, кээ бир бактар келишпейт деген жери бар. Черешня. Гилас дегенди түшүнбөй атат. Кыргызчасы гилас. Чоң-чоң. Алча деп вишняны айтасыздарбы? Алча вишня. Черешня бул гилас. Кокан гилас деп коюңуздар. Биз көбүнчө кадамжай гилас дейбиз. Бизде азыр Валовый 3 деген сорт бар. Ушул сортторду өстүрүп атабыз. 200 сомдон 280 сомго чейин болуп атат. Бул чоң болгондуктан 28 мм жогору болгондуктан бул Кытайга жакшы кетип атат бул гиластарчы. Ушул географиялык шартты туура элерге ушундай бактарды кылсаңыздар болот. Мен сөзүмдү көп узатпайын. Сүйлөсөм кечке чейин сиздердин убактыңыздарды алып коем. Укла, бята укла. Депутаты Жогорку Кеңеша 12 ноября приняли в третьих чтениях законопроект. Приняли о внесении изменений в некоторые законодательные акты Киргизской Республики по вопросам поддержки инвестиций. Инициаторы депутат Нурбаев, Акаев, Джембеков, Зулпухаров, Керезбеков, Сулайманов, Өмірқұлов. Комитет по экономической и фискальной политике. Законопроект направлен на развитие регионов, создание рабочих мест для граждан Киргизской Республики, косвенно нацелен на возврат трудовых мигрантов обратно в страну, а также их последующее трудоустройство. Полномочия местных государственных администраций, мэрий городов республиканского и областного значения дополняются новыми полномочиями в части перевода малопродуктивных сельскохозяйственных угодий сельскохозяйственного назначения в другие виды угодий или другие категории земель, за исключением перевода земель под индивидуальное жилищное строительство. Туғандарым, бұл закон не айтып атат? Бұл тоқтом. Бұл тоқтомда без, сіз айтқан малопродуктивный жерлерде комиссия түзіп, жер ошол жайыт комитетинде чакырып, бардын чакырып, комиссия түзүп, 200 гектарбы, 400 гектарбы, 1000 гектарбы, 100.000 гектар жер жатса, ошону барып, бул жактар менен сүйлөшүп, трансформация чыгарып, ошол жерге бак отурууга уруксат деген сөз болчу. Мына ошону кармагыла, баке. Депутаттарга каршы болуп кетти, депутат чече албайт жайыт комитетин. Ошону мындайда Misal su barban kayrak terör yok da. Şol yerde biz oşol yerde bir parça karar verdik. Ama bu yapıp, bu yapıp,
Bizde hayranımızda gerek болот. Su barбаган чөлкөмбө. Ала пункттар барбы? Yok be taraf alanına geç. Hazır pazar barsak 20 so'mdan bu. Yeni mındaki diykan çarbalarına kuzaygaşırından ki. Oşol жерде diykanlar oşol жерден чаап алып туруп өткөзүп турган жер акчасын берип которуп турган жерлер бар. Ошол эмнеге иштеп чыкпайсыздар? Дiykanlar ошол жерде иштейсиз болбойсуздар. Азыр мындай жерлерди Өзбекстанда, Тажикстанда кыр деле карган эмес. Эч кандай бир бош жер жок. Мен өзүм ошо Тажикстанга көп барамын, билем. 1 метр бош жер жок. Даже арыктын боюндагы жерлерден бери иштетишет алар. Алар эч качан Каражыгач тал, Мажрим тал отургузбайт Өзбекстан. Мирзоев уже рухсат бер, ошонун бардыгын алдырып таштады. Тетиги тал, кара тал, Мажрим тал, орус терек, неме Кытай терек бардыгы бул тетиги зыянкечтердин яслиси болот, билсеңиздер. Учуна чейин чыгат, шамал болгондон помидорго түшөт, фасолго түшөт, бар жокко өзүн таштайт анан баандай десант таштаганда, и бар жокту билдирет. А биз болсо бар жокту тал терек кылып алганбыз. Биз деген источник, даже дүмүрүн бар го ба, тамырын казып алып ташташ керек. Тамыры как Wi-Fi-га окшоп, неме чачат да бунукучу. Кадимкидей зыянкеч чачып турат экен. Тамыры 20 жыл чирисе 20 жыл ошол жерде жашайт деген да. Аны деген чыгарып салыш керек. Чыгарып дарылап аны деген. Вообще өспөй турган кылыш керек да. Анын ордуна мөмөлүү дарак отургузгула, садан кетейиндер. Не кыласыңар? Анан көрөктө фундук эгип койгула. Анан көрөктө жаңага отургузуп койгула. Ошол пайда эмеспи бизге? Туурабы? Мөмөсүз дарактарды эмне кармап отурабыз? Азыр кимиң терек менен үй салып атасың? İştesең чаркарга иштетесиң. Демеге, сасына иштетип атабыз бардыгыбыз, карагай, туурабы? Onu жөнүндө кармап отурган не керек бар? Анын көрөктө бир теректин ордуна 10 алма батат. Ошонун энергиясын алып, ошол жерден алма 400 килограмм алма берип турат жыл сайын. Ошол жерге 10 карлик отургузуп койсоңуз. Пол карлик. Ошол үчүн туугандар суранам, болду токтоткула бул терек талды отургузган Каражыгач, ошо орустар таштап кеткен эменин бардыгын жок кылгыла дагы, анан көрөктө жалаң мөмө бере турган дарак отургунуз. Саке, сурооңузду берип койсоңуз. Үрөөн боюнча булар эми ал боюнча заниматься этпейт булар. Булар бакпайт. Мен айтайын. Үрөөн боюнча кайрак үрөөндөр бизде Кыргызстанда аз да, өтө аз. Бүгүнкү күндө датасы чыгарылган үрөөндөрдүн баары полигондон жерге себиле турган үрөөндөр. Биз заявка берели, мен чүй менен сүйлөшөм, эгер болсо, мен звонить этип айтам силерге. Жок, сиз айткандан кийин да, Саке. Дыйкандар күздө чабылгандан кийин канча сом менен кабыл аласыз? Эми мындай. Быйыл аз деп койдур. Түшүндүм. Мен түшүндүм. Быйыл түшүндүм. Мен быйыл бар. Мен быйыл. Утурбайсызбы? Мен жооп берейин. Утурбайсызбы? Быйыл былтыр жылыга матрезеп кабыл алат. Быйыл биздин районго 86 тонна квота берилген. Ал 86 тонна буудайды матрезептин кампасына алып төшүш керек болчу. Баасы 16 сом 50 тыйын болчу. Biz razanatка менен бардык айлык көтөргө бөлдүк, болгондо 16 сом 50 тыйын актабайт. Бизде матрезеттин кампалары бүттөгөн арестованный болчу. Анткени Апитов Мукаш акенин үстүндө ошол таластагы, маймактагы складтардын бар ошол менчиги. Ал матрезерт менен ортосунда бир трениялар бар болчу, соттук иштери бар болчу. Бул кампалардын баарын опечатать этип жаап салган. Ошондуктан 3 жылдан бери биздин район, биздин область Карабалтага алып барып төгүп атабыз. Карабалтага төкпөйбүз деген быйыл бир дагы дыйкан алып барып төккөн жок. Анткени мына пандемиянын учунда ошол жака барыш, аны төгүш трудоемкий болду. Андан көрү базарда 17-18 сом болду. Талаадан 16 сомдон алып кетип атты. Под комбайн. Ошондон биздин эл алып барып аяка төккөн жок. Мурдагы жылы алып барып төккөн. Саке мындайда. Клейка өнөдө элесиздер. Клейка өнөдөгү бул деген стандарт. Бул антимонопольный комитет бекитип берген нерсе, госстандарт менен өткөн. Хлебопекарный качествосу 23%тен төмөн болбош керек. Ошондуктан бул нерсе чыгарылган. Бул мен ойлоп тапкан нерсе эмес. Бул бүт постсоветский мамлекеттерде каралган 23% клейка өна. Түшүндүңөрбү? Силердики канча чыгып атат? 10.
Булар сиздер аппараты 21. Туугандар, ошон үчүн баягы биялегин менен триходерминди азыр иштеткиле. Глейковиныңар 60га чыгат. Глейковини 60га чыгат. Ошондо любой жакка сата бересиздер. Өзүбүздүн тегирменге иштетсе боло турган ун чыгат да, Навайга иштете турган. Анан көңүл бөлбөсүңөр дагы, анан мынтип эме кыла бересиңер. Өзү биринчиден жакшы түшүм алыш үчүн кичине мындай карап коюш керек да. Глейковинасы жакшы болсо силердикин алмакта. Сиздин сурооңузга биз куштарбыз. Ошол 1 гектар жерге 40%-тен алган күндөр болот. Мына этегин алып келип клейканы чыгарып кетти. Клейковинасы стандарт. Сакем турган мына. Этегине казактын карап, кайрат мулдайлар клейкасы өйдө болот. Процент аз болсо. Эмне кылыш керек? Ошон үчүн бул киши айтып аткандай, ошон үчүн ошон үчүн бул киши айтып аткандай биягленди түшүм эме точно уруту северди алдына мачт этип сепкиле, анан бир эмес эки жолдон дарылап койгула, подкормка берип койгула. Көтөрүлөт. 30 эмес 40га жетет деп атпайбы? Ошону мына 5 жылдан бери билтетебиз, айтабыз, ошону кылбайсыңар. Себебиңер колуңарга келген удобрениени. Анан болбой калды дейсиңер. Болгон уруту аласыңар, себебиңер болбой калды дейсиңер. Өкмөттөн жардам барбы? Өкмөттөн жардам бар. Бар. Дотация өрөм берип атат. Элитадан баштап 1-чи, 2-чи, 3-чү, үчүнчүсү 2-чиге чейин берип атат. Алгыла десек албайсыңар. Мына дагы келди. Дотацияга өрөм бар. Алгыла десек алам дейсиң, кетесиң. Мына бүгүнкү күндө которгон. Бүгүнкү күндө 3 сорттогу буудайдын уругу, 2 сорттогу арпанын уругу бар. Сому буудайдыкы 32 сомдон 28 сом 50 тиынга чейин. Арпаныкы 30 сомдон 26 сом 50 тиынга чейин. Репарация жасайт. Элита, супер элита, 1-чи, 2-чи репарация. 2-чи репарацияда эле мен төмөнкүсүн айтайын. Буудайдыкы 28 сом, арпаныкы 26 сом 50 тиын. Алгыла дотацияга. Кайра кийин обратно аласыздарбы? Албайм. Себесиң. Размножениега. Мен байдер Кудай отуз жана сиз айтып аткан полк кой алмаларды кантип байланыш Туугандар, неме азыр мына азыр немесин. Мына тургунлар. Азыр мына туугандар. Тура. 0707 жазгыла. 0707 0707 11 17 47 Манас аке деген. 11 17 47. Бишкекте. Ооба. 11 17 47 Манас аке. Көчөт полукарлик бардык түрү менен азыр чалгыла, азыр чалып сүйлөшкүлө. Себеби дегенде азыр бул уже машинеси толоюн деп калды. Дагы 5000 эле көчөткө заказ алат. Ал бир көчөт 250 сомдон 340 сомго чейин. Полукарлик биз айткан. Тынчыраак болду, туугандар, тынчыраак бирке калды. Болот. Анда туугандар, анда көңүл бөлгүлө, туугандар саткан экен. Туугандар, алмабак боюнча алмабакты өстүрүү боюнча жакшы эле семинар болду окшойт го, мына Абдулла акебиз жакшы сөз айтып берди, сөздөрдү айтты. Контактный телефондорун алыңыздар. WhatsApp'тар бар экен, YouTube'да каналдар бар экен, ушуларга чыксак, буюрса жакшы нерсеге келебиз. Ана Сатылган аке действительно бул киши ушу гиляска өтөйүн деп калды окшойт. Сиз плотно булар менен өтөңүз. Бекен аке, сиз дагы. Анан гиляс тиге турган балдар да бар берди. Алма көчөт менен, алма менен иштеген бизде берди. Отургандар бар, почти 100% иштейт. Буюрса силер менен жакшы контакт болобуз. Абдулла аке, биздин районго келип ушундай бир жакшы маек куруп, семинар өткөрүп бергениңиздерге силерге чоң рахмат. Ишиңиздерде ийгилик болсун. Ар дайым жакшылыктын үстүндө болгула, бар бололу. Сиз айткандай биздин райондун дыйкандары, фермерлери байылуунун үстүндө бололу. Ушул интенсивдүү алмабакты, гилясты, башка рынокто өтө турган нерселерди тигип, ушул нерсени сатуу менен биз байып кетели. Амин. Айтканыңыз келсин. Жакшылык, ийгилик каалайлы буларга. Өзүбүзгө да жакшынака ийгилик болсун. Быйылкы жыл молчулуктун, токчулуктун жылы болсун. Буудайыбыз көп болсун, урожайыбыз бийик болсун. Сатылган акенин эртең келе турган комбайны көбүрөөк чаап, буудайды. Кампага көбүрөөк дан бастаалы кылайбыз, да? Ийгилик болсун. Рахмат. Силерге Азыр баштап атыңыздар.
Жолдоштор кудур болсун. Кудай кааласа ушу кыргыз элибиз, мамлекетибиз ушу силердин аркаңардан, бактын аркасынан гүлдөп өскөн эң алдыңкы өлкөгө айлансын. Амин.